Чоң рахмат. Кубаныч экөөбүздү Кудай сактаптыр. Кудай эмне болду? Сен эгер аккордеон ойногонуңда, мен комуз черткенимде, азыр Шахранын аркасында жүрмөк экенбиз да. Иш белеге жарабай. Мына өзүбүзчө концерт берип, кыйынчы болуп атпайбызбы. Жанагы балдар боорум ачып кетти. Алар Шахрасыз иш беле кыла албайт. Сиз Урматтуу мекендештер, өзү бул тамаша, юмор болбосо, адам мындай өнүкпөйт экен да. Өнүкпөйт. Достоевский деген жазуучу, орустун жазуучусу айткан экен: адам уктап атканда ал жакшы адамбы, жаман адамбы, билинбейт экен да. Ыйлап атканда да билинбейт экен, сүйлөп атканда да билинбейт экен, анан ачууланып атса да билинбейт экен, ал жакшы адамбы же жаман адамбы деп. Ал адам жакшы экендиги же жаман экендиги күлүп атканда гана билинет экен да. Бүгүн жалаң жакшы адамдар келишиптир, рахмат. Жамбул Камчиев. Кубанычбек Мидалипов. Кубаныч менен көп жылдан бери иштешебиз, мындай туруп тур, шашпа. Кубаныч, сен мурда, менин билишимче, угушумча, сен Рыспай ака менен да иштешкенсиң, а? Иштешкенмин. Рыспаевди азыр эмне кылгансың анда? Сен эмне неме, аккордеон көтөрүп жүргөнсүңбү? Ооба, куудулоо иштешкенмин. А, куудул болуппу? Анан аялым бир тарынып кетип калганда, Рыспай акам алып келип берген, атабыз. Ооба, мынакей. Эми Рыспай аканын жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торко болсун, колдоп жүрсүн сени чыгармачылык, оомин. Кийин Токон ака менен да иштештиңби? Токон ака менен иштештим. Аны мен керек болсо интермедиа ойнодум. Токон ака интермедиа ойнойбу? Ойнойт эле. Өзү ошондой кызык адам эле ал. Сонун киши эле. Интермедиа ойногусу келип кетет эле да. Анан эми кийин сен биздин Манас Бердибек менен да иштештиңби? Иштештим. Дөөлөт Мадымаев менен Аралаш эки деген куудулдар тобун уюштурдуңар, э, экөөңөр? Аралаш эки тобу, кийин Мамат тобу ям болдук. Анан Рахман Разыков менен иштештиң? Рахман Разыков менен иштедим. Сагын Орозов, Эргешбай Токуровдор менен иштештиң? Иштештим. Ошолордун да жаткан жери жайлуу болсун, ошолор дагы колдоп жүрсүн сенин чыгармачылыгың, а? Акбар. Сен анан кийин Абдылда менен да иштештиңби? Абдылда менен да иштештим. Канча жыл иштештиң? 2 жыл иштедим. Түзүк эле? 2 жыл иштештим, ооба. Мындай концертине катышып аттыңбы? Ооба, 2 жыл бирге жүрдүм да. Че-то Абдылда жүрөт го да. Эми Кудай таалам өмүр берсе, жүрөт. Сен жакшы иштешпешпиң аны менен. Кол чаап койсоңуздар. Жамбул Камчиев. Тамаша, туугандар, эми ушундай Элмураттай баласы бар экен, атасын бул мындай концерттерин уюштуруп, элге таанытып, дагы жакындатып атат. Ушундай балдарың болсо, жакшы экен. Мына, мисалы, Чубак Сатаев менен дагы чогуу концерт коюп жүргөнбүз. Ошондо Чубактын азыр баласы, Кубаныч деген баласы чыгып атат, а баягы атасынын жолун жолдоп жүрөт да. Манас Бердибековдун Санжар деген баласы чыгып атат. Манастын беш алты аялдан беш алты баласы бар эле, ошо Санжар эле чыкты да. А Рахмандын үч аялынан алты баласы бар эле, Каныбек эле чыгып атат. Дөөлөттүн Канат деген баласы чыгып атат. Алтымыш Кадыровдун балдары чыгып атат. Жаныбек Алыкуловдун жана Манас деген баласы чыгып атат. Анан эми мен балдарым мындай аскерий адамдар, аларды кантип ишиңер таштагыла дагы, мени менен артист болгула деп айтам. Бирок бир аз туура келбей калат экен да. Ошондуктан, туугандар, мага мындай бир чыгармачыл уул кыздарды төрөп бере турган 35-40 жаштардагы субъект же объект керек болуп атат да. Жок, чын, мындай эми объект деген эмне? Объект деген мени менен кошо жашайт бул жерде, Ошто. Менин мүлкүмө, менин бакшагыма, менин үй жайыма кошо ээлик кылат. Объект болгондон кийинчи мага таланттуу бала, уул кыздар төрөп берет. Анан жок, сиз менен жашап болобу дей турган болсо, анда мындай субъект болсо боло берет да. Ал өзүнүн үйү болот, өзүнүн машинасы, өзүнүн бир 30 000, 40 000 айлыгы болот. Мен барып келип турам да, барып келип. Мына ошонун субъект дейт. Эгер араңыздарда ошондойлор болсо, телефонду администраторго берип койсоңуздар, неме кылып сүйлөшөбүз да, же менин телефонумду алсаңыздар болот. Ошону өткөндө Таласка концерт койгону барып, суукта барып алыпмын. Бир убакта эле бир клубка барганда эле калтырап, титиреп калдым. Антип эле эч эле токтобойм. Э, балдар, эмне болуп атам десем, э, сиз бир эле болуп атасыз деди дагы, мени скорый менен алып барышты врачтарга. Врачтар көрүп, сиздин давлениеңиз түшүп кетиптир деди. Ай, эмне кылабыз десем, азыр сизге укол берели деп укол беришти. Анан бир аздан кийин кичине неме жардам болду окшойт. Анан сиздин давлениеңиз түшүптүр, 90-60 болуп атат. 60-90 деген бул өтө низкий, бул жаман болот деди. А эмне кылыш керек десем, билбейм, биз дейт, баягында давлениеси, кандын басымы көтөрүлүп кеткендерди көк чай берип, лимон чай берип сакайтып алат элек. Ал эми давлениеси түшүп кеткендерди кайтып көтөрө турган дарыны азыр современный медицина ойлоп таба элек деди. Андан эмне кылам десем, кыргызча кылыңыз деди. Кандай болуп десем, сизди мына азыр байбичеңиз жок, 5-6 жылдан бери кыйналып жашап атыпсыз. Сиз мындай эртең менен кечкурун мээңизди чагып, давлениеңизди көтөрө турган аял, ажаган аял табыңыз деди. Ошондой ажаан аялдар болсо, мага кабарлап коюңуздар. Чоң рахмат. Элмурат, сен баятан бери мактап атам. Кубанычтын ушундай эр жеткен уулу бар экен, ишти кылып атат, мынтип концерт уюштуруп атат деп. Кудай буюрса, чоң атаңдын да концертин уюштурасың эми. Болду. 70 жаш юбилей. 75 кыла бербейлиби? Боло берет. Ошо концерт ушул бала уюштурат, Кудай буюрса. Ошондо баардыгыңыздар, ушу бүгүнкү келгендер баардыгы чогуңуздар менен келиңиздер концертке. 2051-жылы сиздерди күтөбүз. Кодул сатирик юморист. Аралаштын алып кодулу Жамбыл Камчиев абам болду.